Достор, объектілерді көшіруге байланысты болған практикаларымды ұнатамыз. Келіңіздер, біз бұға чейін жоңғанамды жөнекі объектілерді бірінен екіншісіне көшіріп келген болсақ, манисі бойынша келіңіздер, біраз таталырақ объектіні мысалды қарап, аны қандай копировать етсек болды екен қарау өтелік. Келіңіздер, бұға чейін кей жазған кодыңызды комментарийге алып алайық. Келіңіздер, достор, дағы бір баяғы еле юзер деген объекті біраз таталдаштырып анықтап өтелік. Кейінгі мысалдарды қарау үшін. Бізде баяғыдай эле user деген объектибиз жана анын name деген сыпаты болуп, ага John деген маанини бердик. Эми келиңиздер, бираз объектини таталдатып, ошол объектинин ичине дагы башка объектини аныктайлык. Мисалы, ошол колдонуучунун кайсы бир сыпаттарын көрсөтө турган, мисалы, өлчөмдөрүн көрсөтө турган ушундай өлчөмдөрү деген сыпатты аныктайлык. Ал өз кезегинде дагы бир объект болот, анан ал жака келгиле бою узундугу деп коелук. Анан бул жака бою жакшы экен, узун экен, 180 см деп коелук. Ал эми салмагы 75 дейлик. Ушуну сактайм дагы достор, анан келиңиздер, мен азыр бияка бир лэптоп туруп, клон деген бир объектти ачайын, жарыялайын, анан биз баягыдай көнгөндөй эле object assign менен бул жактан ошол объектинин өзүнүн формасын аныктайбыз, андан кийин келгиле эле юзерден ушул клонго маани менен көчүрүүнү кылалык. Келиңиздер, азыр бул нерсени кылгандан кийин дароо эле салыштырууну кылып өтөлүк, эки объект бири бирине барабарбы, барабар эмеспи, анан эмне болгонун көрөбүз. Бул жерге консолок деле жазышым керек, туура эмес жазып койдум. Экинчи сапка дагы келгиле жоготурлу, ушуну азыр аткаралык. Аткарсак, көрдүңүздөрбү, вроде бул жакта assign менен бардыгын көчүргөндөн кийин биз юзерди клон деген объектке assign колдонуп көчүрүп жаткандыктан мааниси менен клон менен юзер эки башка объектиге шилтемени көрсөтүп жатат. Бул биз күткөн жүрүм турумду көрсөтүп жатат да. Бирок азыр бул жакта дагы бул assign деген методдун бир кичинекей кемчилиги бар. Азыр биз ошол клондун ичиндеги эле консоллог менен дагы бир салыштыруу операциясын кылып өтөлүк. Эгерде мен азыр клондун ичиндеги өлчөмдөрү деген объект менен юзердин ичиндеги эле ушул өлчөмдөрү деген объектти салыштырсам бири бирине, көрөлүк кандай нерсе болуп келет. Бул жерде көрдүңүздөрбү, ушул жогорку деңгээлдеги клон жана юзер деген объектилер эки башка шилтемеге көрсөткөнүнө карабастан алардын ичиндеги ички объектиси, өлчөмдөр деген объектиси бирдей болуп калыптыр да. Бул биздин максатка толук жооп бербейт, анткени биз ошол юзердин маңызын толугу менен физикалык түрдө клонго көчүргүбүз келип жатат. А биз билген assign деген метод андай нерсени толугу менен кылбайлы. Башкача айтканда таталыраак объектилерде, мындай вложенный объекттерде, мисалы кайсы бир объект өзүнүн ичинде дагы башка бир объектилерди алган болсо, анда ошол ичиндеги объектилер шилтеме боюнча көчүрүлүп кетет экен да. Ошондуктан достор, кайсы бир күндөрдүн биринде силерге программа жазып жатып, ушундай объектинин ичиндеги баардык объектилерди мүмкүн болгон ушундай вложенный объекттердин баардыгын көчүргүңүздөр келсе маани менен, анда биз башкача методду колдонушубуз керек экен. Келиңиздер, ушул эки консоллорду азыр бул жактан комментарийге алып коелук. Бул жака false деген джентти жазып коелук, анан экинчи жагын болсо true дегенди жазып коелук. Андан кийин достор, эми келиңиздер жаңы бир методду карап өтөлүк. Бул структуралык көчүрүү деп аталат. Аны кылыш үчүн достор, биз төмөндөгүдөй, мисалы азыр биз башка бир келгиле let clone дейлик, ушул объекттин клон жазыш үчүн clone 2 деп туруп, бул жактан төмөндөгүдөй код жазып өтсөк болот экен. Structured clone деген атайын ушундай бизге метод JavaScript тараптан берилет экен, анан биз бул жака жөнгөндө юзерди бере турган болсок, анан ушул өйдөдөгү эле келиңиздер кодду дагы копировать этип бул жака жандатып жазалык. Бул жака clone эмес, clone 2 менен юзерди жана клон 2нин өлчөмдөрү менен юзер 2нин өлчөмдөрүн жазып өтөлүк. Толугу менен көчпөй калыптыр достор, чекит көбүрөөк болуп калды. Эми азыр муну сактап туруп, кодду аткаралык, көрөлүк кандай жыйынтык болор экен. Бул жакта көрдүңүздөр достор, эки объекттен биринчи ошол жогорку деңгээлдеги клон 2 менен юзер объектиси бири бирине барабар эмес экен, анткени биз ошол structured clone менен аны маани аркылуу копировать эттик. Андан кийин ошол жогорку объектилердин ички объектилерине салыштырмалуудагы салыштыруу операторун жүргүзсөк, мисалы клонда 2нин өлчөмдөрү менен юзердин өлчөмдөрү эки башка объект болуп чыгып жатат. Ошондуктан биз бул жакта 667 жана 668 саптарда false деген жыйынтыкты алып жатабыз. Кыскасы достор, жөнөкөй копирование кылганга, assign кылганга же болбосо жогорку деңгээлдеги объектини маани аркылуу копировать эткибиз келсе, бирок анын ошол эле учурдан ичиндеги объектилер шилтеме аркылуу көчүрүлүүсүн кааласак, анда биз object assign колдонсок болот экен. Эгерде биз объектини толугу менен анын мазмуну,
анын ичинде вложенный объекттер болобу, башка кичинекей объектилер болобу, ал объекттин ичинде дагы башка объектилер болобу. Ушунун баардыгын биз маанисин толугу менен жаңы объектке көчүргүбүз келсе, мисалы clone 2ге юзерде. Анда биз structured clone деген методду чакырып, ага user ошо биздин кайсыл объектке көчүргүбүз келе турган объектине берсек, анда ал бизге баардыгын толук түрдө ушундай керектүү деңгээлде көчүрүп берет. Бул ошол объектилерди көчүрүүдөгү assign менен structured clone'дун экөөнүн айырмасы. Бул экөө ошол силер баягындай ар кандай ситуацияда силерге жардам бериши мүмкүн. Корутундулап айта кете турган болсок достор, биз буга чейин эмнелерди өттүк? Биз ошол примитивтерди, сан, сап, булиандарды дайыма бири биринен экинчисине көчүргөндө дайыма алар маани менен көчүрүлөт экен. Объектилерди мындай барабарлык менен бири бирине теңеп койсок, же болсо копировать этсек, анда баардыгы шилтеме аркылуу көчүрүлөт экен. Эгерде биз объектилерди примитивтердей маани аркылуу көчүргүбүз келсе, анда биз ошол object assign же болсо structured clone деген методдорду колдонушубуз керек экен.